Андыктан эгерде сиз көңүлүңүз жок, макулдугуңузду берип жатканыңызды байкасаңыз, анда сиз эмнени билишиңиз керек? Сиз ката кылгансыз да. Бул момент, ушул учурда эмес, буга чейин мамиленин башында сиз ката кылгансыз. Башкача айтканда, сиз кызыкчылыктарыңызды, өзүңүздүн максаттарыңызды, кандайдыр бир муктаждыктарыңызды, каалоолоруңузду, чынында сизге маанилүү, баалуу болгон нерселерди кагып, четке коюп, анан кийин деп өзүңүздүн кызыкчылыктарды ананкыга калтырып же болбосо четке кагып таштагансыз, же болбосо өзүңүзгө боло берет дегенсиз. И ооба, сиз ката кетиргенде, сиз ошол учурда жок деп айтам деген учурда ката кетирген жоксуз же макулдугуңузду.